Саламатсызбы? Каякта жүрөсүңөр? Каякта жүрөсүңөр дейм. Неме, обедте. Обедте? Саат канча болду? 3 болду. 4. 4. А канчада чыктыңар обедке? 11де эле. 11де чыксаңар, 4кө чейин жүрөсүңөрбү, э? Мына мен деле 10:30да чыгып кеттим эле, 3:30да келип калдым го, э? Ошо келсек, сиз жок экенсиз, анан кайра барып түгөтүп коелу деп. Настроение жакшыбы? Жакшы. Бүгүн кино тартабыз, билесиңер, э? Билебиз. Так. Кана. Силер эчтеке да билбейт болушуңар керек ошо. Билебиз. 4кө чейин. Эмне жөнүндө тартабыз кино? Качан? Бүгүн кинону эмне жөнүндө тартабыз? А, кинону? А, тетиги айтсынчы. Кинону эмне жөнүндө тартабыз? Айт сен. Менби? Эме да. Эме да, э? Ошо да. Эмне? Эмне? Эме дагы. Баягыда. Басмачылар жөнүндө. Басмачылар? Уйтуп. Колуңа таяк алып бабакан болуп калсаң, басмачы болуп калабы, я? Сен айтчы. Могу менби? Сен. Неме, тиги Штирлиц, немистер жөнүндө. О. Кетесин өзү немиске окшоп турган. Сен айтчы. Биз эмне жөнүндө кино тартабыз бүгүн? Неме? Рекеттер жөнүндө. Рекеттер жөнүндө? Самат рекет. Рекет. Эй, карагылачы, жада калса биз эмне жөнүндө кино тартабыз, ошондо билбейсиңер, э? А 4кө чейин жүрөсүңөр. Эй, биздин кино деген бүгүн боло турган кино, тартылуучу кинобуз сүйүү жөнүндө, сүйүү, про любовь. Сүйүү. Бүгүн үчөөң жыргайсың эле. Кана, анда эмесе мындай кылабыз. Сүйүү жөнүндө кино тартып аткандан кийин, сүйүү деген эмне экенин билип алып, ойнобосок болбойт, туурабы? Айткылачы, сүйүү деген эмне? Сен айтчы. Менби? Сүйүү деген эмне болот? А, тетиги айтсынчы. Сен айт деп атам. Агай, сүйүү эме да, э? Сүйүү. Баягыдай эле. Кайф. Кайф. Сен айтчы. Сүйүүбү? Сүйүү ага эме? Любовь. Ирекет, сен айтчы. Что такое любовь? Что такое любовь деп атпайбы? Айтпайсыңбы? Айт. Болбойсуң? Любовь это жизнь, агай. Жизнь. Жада калса карачы, сүйүү эмне экенин билбейсиңер, ушунча актер болуп жүрүп, я. Эй, сүйүү деген бул, билесиңерби эмне экенин? Сүйүү деген бул. Мына элдин баары да билбейт, мунучу. А негизинен сүйүү деген бул. Сүйүү, уктуңарбы? Оңой эле турбайбы. Ошондой. Кече мен, кече Эй, эй. мен айткам. Сүйүү, сүйүү деп эле жыргап атабыз да. Кызыбыз жок, кимди сүйөбүз, я? Мени сүйөсүңөрбү? Сиздин эмне аласыз? Мына биякта кыздар бар. Булар болбойт. Кеңешкиле, үчөөң бирөөң кыз болосуң, болду. Кыз? Үчөөбүздүн бирөөбүз кыз болуш керекпи? Мына болсун. Мынау болом деп атат. Э, койсоңчу. Ана бери карачы. Прическа пойдет, лицо жакшы. Курсак бу не пойдет. Не пойдет. Не пойдет. Э, мунун эки төрөгөн аялдай болуп калат. Не пойдет. Бизге жашынакай жаш кыз керек, 16-17деги. Кана экөөң кеңешкиле. Анда могул болсун. Ага, ушул симпатичный кыз болот. Буту узун. Э, узун болгону менен анын ийри тактайдай болуп турбайбы, мына болуп. Карачы арыктыгын. Мына режиссерскийдин көз карашы. Семиртебиз, семиртебиз. Сен болосуң. Менби? Ага, Жаш жаш кыз болосуң. Ага, ушул туура. Каерден жаш, мен 30га чыкпадым. Эй, кыз деген кичинекей болсо эле кинодон билинбей калат. Той, мунун кызча кийинип келе, кызча жасагыла деп жөнөгөл бар. Да. Бар, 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 бар. Эй, бабахан. Сен бияка кел. Каякта жүрөсүңөр? Тиякта. Каякта, тиякта, я? Апей, тиякта го мына. Ош базарда. Ош базарда? Мен суутуп коюп тур баягы. Обед ушак жакшы деген мен. 7 саат обед кыласың. А, жок, агай. Эме болуп калды, агай, мындай да, агай. Айтып берейин. Айт. Орозо айтып бүтпөдү беле. Анан тиги борончу дагы оозун жаап жүрүптүр. Аны ачтыңарбы? Анан 5 сомдон 5 сомдон чыгарып оозун ачтырдым. Уят жок деп. Постоянно мени тиштеп алып кетип каласың. Мен деле айтып койсоңор, 10 сом деле чыгармакмын мен. Жок, агай, мен деле айттым, тиги агай деле айталы, агай деле деп айтайын. Ал экөө көрө албайт, ал экөө мен. Ал экөөнү жок кылыш керек өзү. Мен постоянно айтам да, агай деп. Бирин өлтүрүш керек, бирин кыз кылып коюш керек, ошо өзү жүрө бериң. Ошо ушундай болуш керек. Болот, айт, бол. Э, болбойсуң, эй. Болбойсуң, эй. Кыскылып атат. Болбойсуңарбы, агай, четкий кыз. Болбойсуңарбы, эмне болду? Эй, рэкет, эмне болду? Кетет, агай. Болду, бол, бол. Агай, карасаңар. Эмне? Ой! Коркуп кеткеним го. Турма бияка. Тийишпе, эй. Эй, ал. Самапал кыз, тийишпегиле. Бер, жакын турла. Коркуп кеттим мен, биринчи аялым каяктан келип калды бияка депчи. Тим эле копия. Мына кызды таптык. Мына карачы. Эми мындай тартып калыңар. Эки эркек. Бүгүнкү кинодо бирөөңөр өлүшүңөр керек. Кеңеш кылып, экөөң бирөөң өлөсүң. Мына өлсүнчү, агай, көп жашады. Жөн, эмне болом? Ай, аны канча жолу өлтүрүп турабыз, я? Өлө берде бар, өлө турган эле болуп калдым. Жок, койчу. Ай, аны граждандык согушка катышып атасың, немистер жөнүндө башка басмачы өзү дагы мына киного тартып берип. Мына. Көнүп калганда өлө берсин. Ал өлбөйт, сен өлөсүң. О! Ушул өлсүн. Хоть бир кинодон өлүп кой. Эй, сен сүйүнбө. Сен муну өлтүрөсүң. Сен муну өлтүрөсүң. Эми сүйүү жөнүндө болгондон кийин өлүмдө болуш керек болуп атат да. Түшүнүп атасыңбы? Ооба да. Сен муну сүйөсүң. Сен аны жакшы эле сүйбөйсүң, сен муну сүйөсүң. Жок, муну сүйбөйсүң, сен муну сүйбөйсүң. Эмне болуп калды? А, ошондо, агай, мындай болуп калды. Бул мени сүйөт, мен муну сүйөм, бул сизди сүйөт. Ошондой болду, агай. Эй, чоң кыз. Жок дегенде сага ат коелучу, эмне деп коебуз сени? Аттыбы? Гүлчатай. Гүлчатай. Анда эмесе, Гүлчатай, мындай. Сен деген ону сүйбөйсүң. Муну сүйбөйм, конечно. Сен муну сүйөсүң. А сен экөөң, бул сага тийишет, ошондо сен кызганасың дагы, мындан муну өлтүрөсүң да. Кино башталганда эле сенден башталат. Үйүңдө жатып жатып чыгасың да, эшикке кой. Эшикке чыгып келейинчи, мынча кыздар кыздар була тийишип, кино кирет. А? Азыр элдин баары эле ошентип калды го, бүт эле. Анан кийин сен тиги чоң кызды көрүп каласың да, жолдун аркы бетин көрүп калып эле, о, жакшынакай кыз экен, ушу менен бир бүгүн эс алайынчы деп. О, чоң кыз деп. Муну чакырасың, экөөң келип жакшынакай сүйлөшүп, тийишкенин өзүң билесиң да. Анан ошол мезгилде биз бияктан дүң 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 музыка берип турабыз, уктуңбу? Сен тим эле мондай ойноп, уктуңбу? Буштан чыга калып, тигиндей мындай движение менен, уктуңбу? А сен экөө ойноп атканда көрүп каласың дагы, ах, макака дедиң, ах, какака, ах, собака, нака деп туруп өлтүрүп коесуң. Болду, кино эртерээк бүтүп калат. Базар жок, агай. Бу жерде только өлтүрүш керек да, болду. Кызганууну билдириш керек. Түшүндүңөрбү? Бар, баргыла. А эмне, кандай кылып ойношту өзүңөр ойлонгула. Барып жөнөгүлө. Эй, Бабахан, жакшылап өлтүр. Так, мотор, дубль первый пошел. Дүн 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 дүн. Эй, чоң кыз. Чоң кыз. Айбан баргак кой, дүң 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 деп койду. Кел бери, чоң кыз. Кандайсың? Баягыдай эле. Кел, ойнойбуз. Ойнойлу. Опей! Мени сүйгөн менен ойноп атат. Ак макака, ак какака, ак собака. Агай, өлдүм. Агай өлдү. Эмне деген бул, я? Э, сен эмне эле жыргап атасың, я? Дүң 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 деп коесуң, ал деген музыка бияктан кетет. Бас бери. Э, сен эркек экениң билинип калып атат, эй. Майдараак, майдараак бас, чоюлуп. Түзө эмчегиңди. Бир жана кыйшытып алып. Эй, макака. Эй, собака. Ах, макака, какака, нака деп коесуң да. Ага чычкан да өлбөйт. Кичине мультфильмге окшоштурсаңар боло жок дегенде. Турма, мынеке, эми урушпайын, мындай кылла. Индийский кино көрдүңөрбү беле? Көргөнбүз. Я, мына сүйүү деген каякта жатат, а? Я, башынан баштап аягына чейин сүйүү, туурабы? Ошону элестетсеңер болот. Я, кино башталганда мына сендей бир симпатичный жигит чыгат дагы, мотоцикл менен дырр кетти, бир тоонун башына барып, тим эле природа укмуш жике мүжүкү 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 десе, нары жактан бир кыз чыга калып, наркы тоонун башынан э мүчүкө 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 тумпака тумпака бий ыр башталды, сүйүшүп алып, кандай сонун кинолор тартышат. Ошону элестетсеңер болот. Я, жаштан ойноп, жакшы ойногула, барып жөнөгүлө. Бабакан, бергел, бергел. Сен сүйгөнүң менен бирөө ойноп атат, көрүп атасыңбы? Көрүп атам. Макека собака, мынтип койбой, мынау жагы менен чап, катуураак, уктуңбу? Кара кушка чапкын, бир чапканда өлө тургандай болсун. Жөнө, бар бол. Эртерээк өлтүрсөң, эртерээк тарайбыз. Болчу, айланайын. Так, мотор, дубль второй пошел. Нет, мотоцикл айдап келбедим, мотоциклден авария болуп. Индийский кино. Таң баш. О, мужику, мужику, мужику. Ой, мужику. Кандайсың? Кел, ойнойбуз. Көз жумай. Мени сүйгөн менен ойноп атат. Ак макака. Ак какака. Ак собака. Өл дагы. Турла мына. Каяктагы индийский кино, каяктагы индийский кино, я? Индияда жүрөсүңөр да, я? Не индийский кино тартып атасың, каякта мотоцикл? Мен айдап алып турайын тырылдатып. Эй, чоң кыз. Мына Индияда жүрөсүң, бийлеп коесуң да, я, я, Гүлчатай. Азыр беш бармак кылып салайын азыр мен. Эзип салайын, я. Балахан. Сага эмне дедим эле мен, я? Акмак. Акыркы жолу түшүндүрөмүн. Азыр жакшы аткарбасаң, үчөөңдү тең өзүм өлтүрөм да кете берем, уктуңбу? Эй, зачем индийский кино, Индиянын эмне кереги бар бизге? Бизде кыргыздын тоолору деле, биздин природа деле нормальный, туурабы? Я, жайында бизде кандай сонун, а, кыргыздын тоолору, я. Булактар бүлк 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 деп агып турса, мына баардык кыргыздар тоодон түшкөнбүз. Жап-жашыл кызгалдак, кып-кызыл кылдактар, жап-жашыл шибер чөптөр белчеден, я. Чоң кыз, сен жайкалып бүтүп качып кетип атсаң, мынау там селеп сага аркаңан жетпей кетип атса, бир убакта бир чөпкө чалынып калып, жыгылып калып, бул аркаңан үстүңөн курап түшүп, шибердин арасында көпкө чейин жок болуп кетсеңер. Анан сен кой кайтарып жүрүп аны көрүп калсаң, кыргызчылыгы. Сүйгөнүң шибердин арасында жатат бирөө менен. Ах, мака өлтүрүп салды, болду, ошондой бүтүрбөйлү. Жөнө эле бар. Бабакан, бергел. Бергел. Сенде өзү жүрөк барбы? Бар. Сүйүү деген сезим барбы, я? Бар. Муну көрдүңбү? Жана столовойго киргенде уурдап чыктым эле, үйдө вилка жок. Ушуну аласың. Айдын Муну- четыре дырка деген ушул да, э? Четыре дырка кыласың, уктуңбу? Ах, макака дейсиң, ох, собака, ах, мака деп саясың. Муну экиге чейин сайсаң, нормально өлөт болуш керек. Мэ. Кыйнап, кыйнап эле сайып өлтүрүп сал, уктуңбу? Ана образга кирчи мына жерден бир. Сени сүйгөнүң бирөө өөп атат, өөп, жыргап атат. Сүйгөнүң барбы сенин өзүң? Бар. Азыр мына репетиция кылып алчы. Ушул жерденби? Ак макака. Ак какака. Ак собака. Ушуга ким өлөт, я? Эй, сенин сүйгөнүң барбы деп атам мен сенин? Бар. Барбы? Ошонун бирөө менен өбүшүп ойноп атса, эмне кыласың? Ким өп атат? Тетип өбүп атпайбы бир эки. Сенин сүйгөнүң. Мени сүйгөнүм өп атабы? И, ах, макака де. Ак макака. Не ушундай? Не? Ак какака. Не? Ак собака. Мен эмес. Жанагыны, жанагыны, жанагыны. Кети. И. Молодец, и образдан чыкпа. Ылдыйраак, өйдөрөөк сай эме. Орто чыңга сай. Мына чындап эле кетти да. Өх, өлтүрдү, эртерээк өлтүрдү экен, чарчап да бүттүм. Так, мотор, дубль третий, пошел. О, кыргызымдын тоолору. Тоодон учуп. Өзгөчө зоолору кандай сонун кооз. Шибер чөптөрдүн жайкалып турганыңыз. Ой, тиякта бир чоң кыз жүрөбү? Таштан ташка секирип. Бутуң ташка кыпчылып калат. Кандайсың? Ай, акмактар, ай. Кел, ойнойбуз. Ойнайлы. Дагы эле баягыдай ойнойбуз. Баягыдан. Кек. Акмакака! Аккакака! Аксабака! Не кылдың, эй, не кылдың? Мына жерге чейин сайдым. Алып кет, алып кет. Эч кимге көргөзбөй эле алып кет, алып кет. Мына акты жазып кой мына жака апарып. Өлтүрүп салдыңбы? Өлтүрдүм да, өлтүрбөдүм. Мени сүйгөнүм болуп атса. Азамат, мына кино жакшы тартылды. Мына операторлор да жакшы тартып алды болуш керек. Азамат, эми кичине 5-10 жыл түрмөгө барып келесиң, чай пайын өзүм киргизип турам, тамеки самеки. А, мен түрмөдө жатышым керек экен да. Сен тамак ташышың керек экен. Жок, мен сени кошо өлтүрөм эле. Акмакака! Эй, бала! Аккакака!